Анан мындай да, азыр мына жаңы министр здравоохранения баягы күнү сөзүн оңдоп кетти, бир жерде туура эмес интервью берип алыптырмын депчи. Бирок могу ФОМСту Минздравка кошкон таптакыр туура эмес, туура эмес. Мына мен Минздравдын өкүлүнө да айтып коеюн, Эльвира Жыргалбековна, сиз дагы ошону эске алып коюңуз, это неправильно будет, экөөнү бир кормушка. 10 секунд. Анда чоң кормушка болуп калат, таптакыр туура эмес болот. Ошону взвешенный решенияга баргылачы, ошону адистер менен акылдашып, круглый стол кылып, конференция кылып, анан кийин чечимге баргыла. Рахмат. Алмазбек Затиевич, биз буну расмий түрдө кичине жаңы келген министрибиз шашып, жаңылып алыптыр. Андай чечим өкмөттө жок, андай кадамга барарбыз деген азырынча эмес, вообще таких намерений не было да. Рахмат. Рахмат. Эльвира Жыргалбековна, сизге кайрылыштыбы ушу менен? Ооба, тиги бир нече эмелер, түрлөрү бар да, ошол боюнча биз азыр тактап жатабыз. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, урматтуу Алмазбек Сатиндиевич, там былтыр парламенттен бир мыйзам өткөн, ошол мыйзамга жараша бизде деген освободили мы от выплат, оказывается. Бул абдан чоң мындай көйгөйлүү финансовый маселе болуп кетип атат. Ошондо бизде укук коргоо органдары, прокуратура ишкерлери, укук коргоо органдарынын кызматкерлерин толугу менен ФОМС төлөөсүнөн бошотуп коюптур парламент. Дагы бул айтып кете турган көйгөй. Мен ойлойм, бул жөнүндө деген парламент кайра карап чыкса жакшы болмок, анткени бир топ азыркы кыйын учурда бир топ мындай финансы жактан дагы непоступление болот да, ошол маселеси бар. Анан сиз туура көтөрүп атасыз, полноценно система страхования кирмейинче дары дармектер боюнча покрытие боло албайт, соответствующий керектүү дарылоо түрлөрү өкмөт тарабынан камсыз кылып бере албайбыз. Бул айтыла турган нерсе, сиз туура маселени көтөрүп атасыз. Акылары ошол суммалар аз болуп атат, жетишпейт да. Скажите, сколько у нас застрахованных лиц? Урматтуу Дастан Далабаевич, азыр мен айтып берем. Бизде, значит, застрахованный количество населения бүгүнкү күндө 4 023 000 калктын тегереги болуп эсептелет. Бизде 4 023 000. Да. Сколько плательщиков, значит, через соцфонд, сколько у вас плательщиков вообще ФОМС? Сколько граждан? 800 000дин тегереги. Вот видите, разница в пять раз. Плательщиков 800 тысяч, получателей 4 миллиона 23 тысячи. Мы прекрасно должны понимать, что ФОМС, ну, так не справится, да? Вы не сможете всех обеспечить, всем помочь не сможете. Еще один момент у вас. Эльвира Джыргалбековна, смотрите, как получается. Налоговая служба собирает деньги, передает в соцфонд. Соцфонд как посредник начинает раскидывать по фондам. ФОМС и ФОТ. Нельзя ли в налоговой службе это сразу сделать? Одного администратора посадить, который бы все раскидывал бы. Еще соцфонд по пути забирает свои деньги, там 3%. Жооп берип койсоңуз, алып койсоңуз, персонифицированный учетуңар боюнча айтып койсоңуз. Дастан Далабаевич, бул боюнча комитетте айттым эле го, тиги. Жок, аны билем. Вот я сейчас просто Персонифицированный учет жок. вице-премьер-министра прошу, чтобы тоже оказал содействие Там в этом. достаточно сложный момент, Дастан Далабаевич. Вот то, что как раз соцфонд и говорит про персонифицированный учет есть. Плюс у них сейчас то, что, ну, вы в курсе же, да, про администрирование со стороны налоговой, у них уже, ну, сейчас есть какие-то непонятные разночтения, скажем так. Вот мы их все никак не можем собраться, сесть и обсудить этот момент. Ну, смотрите, мы больше разночтений добавляем. Здесь мы в законопроекте даем поручение соцфонду исполнить в полном объеме, когда собирает у нас налоговую службу. В законопроекте же так написано. Вы думаете, налоговая потянет еще и? Не, они же собирают, они же собирают. А мы поручение даем соцфонду. В законопроекте вот здесь написано, статья 6, по-моему. Там наоборот, там сейчас стоял вопрос, но это уже скорее со стороны соцфонда, то, что бизнес просит снижение ставок отчислений в социальный фонд, у налоговой и соцфонда немножко вот со взаимодействием, с синхронностью не получается. И как раз таки, что опыт возврата, может быть, пересмотреть, да, в смысле возможность возвратов администрирования. Ал Азимович, убакыт берейинби жыйынтыктадыңыз? Жыйынтыктап алыңыз. Ал Азимовичтин микрофону. Кечирим сурайм, мына 292 миллион деп атасыңар да, биринчи жарым жылдыкта 300 миллион доллар. 10 процентин эле берип койгондо, 90 процентин бюджетти жапкыла. 30 миллион доллар менен жанагы апаттан көп кишини сактап калсак болот эле. Дары дармеги менен, баардык СИЗдери менен дегендей, средства индивидуальной защиты, көп жумуш кылса болот эле да. Ошонун убагында чечим болбой, анан жанагындайга кабыл болуп атабыз, ошон үчүн сын пикирге кабыл болуп атабыз да. Рахмат. Ал Азимович, жанакы сиз айткан национальная база данных, биз азыр деген Мадумин Мусаевич дагы айтып кетти, электронная база данных түрктөрдүн программасы 3 жылдан бери келип, улуттук банктан 300 000 доллар алынып, бирок бүгүнкү күнгө чейин толук имплементация боло элек болчу да. Биз жакында эле ошол боюнча атай мындай жолугушуу өткөрүп, буюрса, бүтүрөбүз. Сиз туура айтып атасыз, ал боюнча абсолютно мындай транспарентный, прозрачный, дары дармек Кыргызстанга киргенден баштап ичинде кандай, кайсы райондо сарпталышы бүт алынат да. Буга чейин 3 жылдан бери эмнеге киргизилген жок, бул чоң суроо болуп атат да. Бирок эми киргизебиз, чыгарабыз буюрса. Так, рахмат, урматтуу депутаттар, суроо, талкуу.